Ассалому алейкум, жаамат! Бүгүн Дамир ажынын чарбасына келип, френкелдин козусу, кличкасы Хабирхан экен. 1 жаш, 1 жашпы, тиши эле экен да. Короче, тиши, козу тиш бойдон экен. Ушуну Жээнбек соода кылып атат. Соода кылып, соода бышты. Дамир ажы өзү жок экен, Дубайда экен. Ошол жакта соода бүтүп, баягыда чала болуп калган экен, Дубайдан бүттү да, анан келип алып кетип атабыз. Биякта Сакып ажы, Дамир ажынын иниси, чарбасына келип, мынакей Жээнбек ушул френкелдин козусун соода кылып алды. Жээнбек, эми береке тап сен бул кочкордон, акчадан Дамир ажы береке тапсын. Алла таала экөөңөр тең чарбаңарга береке берсин. Мунун баасы канча болду ошондо? 40 000 болду. 40 000 доллар болуп тур баасы. Тишин ачып көрсөтүп койчу. Суроо жооптор болот да. Мынакей, козу тиш экен, туугандар, сай эле экен. Мынакей, бүт эмесин обзор кылып коелук, полный эмесин, разрез. Козу френкелдик, билесиңер, до конца, бу да до конца экен. Дающий кочкор болсун, Жээнбек, кочкор кут болсун. Кудай таалам ишиңе ийгилик берсин. Ошо, жаамат, ассалому алейкум.